Манас радиосында жаңы күн. Урматтуу угармандар, сиздер менен биргеликте сапарыбыз талкуулантабыз. Сиздер угуп жаткан Манас радиосу жана бизди угуп эле тим болбостон, азыркы учурда YouTube-дагы жана Facebook-тан баракчабыздан бизди так ушул видеобузду бир аздан кийин көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертебиз. Урматтуу угарман, ал эми азыр болсо биз сиздер менен биргеликте Борбор калабыздын номер 16 поликлиникасында же кыргызча кантип которуп койдуңуздар азыр аны? Бейтапканасынан келген врачы 20 жылдан бери ашык кызматта өтөп келет экен Чынара Усманалиева эжебиз бүгүн биздин студиябызда. Саламатсызбы же, кош келдиңиз. Жана биздин бүгүнкү темабыз, урматтуу угармандарыбыз, сиздер менен сөз кыла туруучу өтө маанилүү жана ден соолук адам үчүн өтө керектүү. Бүгүн ошол жыныстык жолдор менен жугуучу ар кандай илдеттер тууралуу сиздерге кененирээк маалымат бергенге аракет кылып жатабыз. Эжек, айта кетсеңиз, азыркы учурдагы абалды кандай нерселер көбүрөөк болот, эмнеге көңүл бурушубуз керек, ушул сыяктуу айта кетсеңиз. Азыркы учурда жыныстык жолу аркылуу жугуучу оорулардын аябай көп түрлөрү бар, 30 ашык түрү бар. Ошолордун арасынан тилекке каршы жаштардын арасында көп кездешет. Жана убагында көңүл бөлүп, баягы белгилери пайда болгондо дарыгерге кайрылып, өз учурунда дарысын албаса, ал оорулар ар кандай кабылдоолорго алып келиши мүмкүн. Демек, бул врачтарга келгенге караганда досторуна же болсо интернетке көбүрөөк карап, өзүн өзүн дарылап баштайт. Ооба. Анан баягы уялуунун кереги жок. Ошо если баягы белгилер пайда болуп беспокоит этип аткан болсо, ошол өздөрүнүн жашаган территориясы аркылуу дарыгерлерге кайрылып, анализ тапшырып, убагында дарыланса, бул көп көйгөйлөрдү алдын алсак болот да. Ошол мисалы үчүн кандай көйгөйлөргө алып келиши мүмкүн? Мисалы үчүн эми ошол жыныстык жол аркылуу жугуучу оорулардын азыр 30 ашык түрү бар деп айтып атканым, эми кайсы жеңил түрү экенин айта кетсем болобу? Азыркы учурда көп кездешип аткан, эң эле көйгөйлүү оору болуп эсептелип аткан бул СПИД ВИЧ инфекциясы болуп эсептелет да. ВИЧ инфекциясы жыныстык жол аркылуу жугат, кан аркылуу жугат. Эгер баягы апасынан баласы жугузуп алган болсо, энеден балага жугушу мүмкүн да. Анан демек, андан кийин мен өткөндө да бир жерден окуп калдым беле, сифилис дагы азыр көбүрөөк жеңди деп айтылып келишкен, бирок азыркы учурда өтө көп кездешип жатат деп окуп калдым. Сифилис көп кездешип жатат, гонорея оорусу кездешет. Андан сырткары дагы мындай белгиси жок эле өтө турган дагы оорулар бар: хламидиоз, микоплазмоз, цитомегаловирус, вирус простого герпеса. Ошол эле жыныстык жолу аркылуу жугуучу оорулардын катарына азыр ушул убакта гепатит Б, С, Д түрлөрү дагы ошол аркылуу жуга турган болуп атат да азырча. Анан кийин булардын баарын алдын албаса, жаштардын арасында көп көйгөйлөр пайда болот да. Келечекте эгерде сиз мындай СПИДди баштабай кое туралы, сиз жаңы эле өтүп аткан ошол герпес деген бул ошондой сыяктуу нерселер кийин эмнеге алып келиши мүмкүн, эгерде учурунда убагында туура дарыланбаса? Убагында дарыланбаса бул өнөкөт ооруга айланып калышы мүмкүн. Өнөкөт ооруга айланып калганда баягы иммунитет ылдыйлаган убакта эле баягы оорулар пайда болуп өздөрүнүн белгилерин бере берет да. Анан кийин баягы жаштар азыр үйлөнүшөт, балалуу болушат, үй бүлө күтүшөт, үй бүлө курушат. Ошол боюнда бар кездеги көп көйгөйлөрдү жаратат. Ошо если инфекциялары бар убакта боюнда лечение албай боюна кылып алган болсо, анда боюнда бар кезде боюнан түшүп калышы мүмкүн. Балага жугушу мүмкүнбү? Энеден балага өтүшү мүмкүн. Баягы кан аркылуу өтүшү мүмкүн, же болбосо төрөп аткан убакта төрөт мезгилинде өтүшү мүмкүн да. Көбүнчө герпес вирусу төрөт убагында төрөп аткан убакта баягы жыныстык органдарында болсо ошол убакта жугушу мүмкүн. Анан кийин ал өз учурунда баягы жаңы төрөлгөн балдардын арасында ар кандай ооруларга алып келет. Ошо балдардын арасындагы ымыркайлардын арасындагы өлүмгө да алып келиши мүмкүн. Ошол көрсөткүчтөрдү да жогорулатышы мүмкүн. Анан сиз айтып калдыңыз, муну алдын алыш керек депчи. Кантип алдын алыш керек? Ушуга да токтоло кетсеңизчи. Буларды алдын алуу үчүн эми ошо айтып кеттим, өздүк гигиена дейли. Өздүк гигиенаны сакташ керек.
баягы жыныстык ар кандай мындай бир өнөктөштөрдү алмаштырбаш керек деп айтабыз да бизчи. Ошондой туура жолдо жүрүш керек. Если ошондой бир убакыт болуп калган болсо, анда жанакы колдонуучу каражаттарды колдонуш керек. Колдонуучу каражаттардын түрлөрү көп азыр. Ошол эле презервативди колдонуш керек. Андан сырткары дагы ар кандай составында ошондой бир антисептик эмнеси бар. Дарылар, растворлор, дарылар чыккан, азыр ушул убакта ошолорду колдонсо болот, кремдерди колдонсо болот. Жанагындай суюк пластикалык бөтөлкөдө растворлор бар, жыныстык катнаштан кийин ушул бөтөлкөдөгү растворлорду колдонушу керек. Өздүк гигиенаны сактап турса болот. Эже сиз айткансыз, ушу 20 жылдан бери иштеп келем деп, анан салыштырсак болобу азыркы учурда? Же ошол сиз айтып аткан ооруларды алып жүрүүчүлөрдүн, ооругандардын жаштары кандай? Мурункудай ушулар тууралуу айтып кетсеңиз, мурун кимдер оорчулар кандай өрүшөт? Такыр билбеген кишилер үчүн. Эми бул оорулар менен көбүнчө жана репродуктивдүү возрасттагы курак деп коебуз. Ушул 18 жаштан 49 жашка чейинки ушундай курактагы адамдар оорушат. Ошол репродуктивдүү деп айтып атканым ошолордун баары баягы төлөп түшүп аткан убагы болуп эсептелет да. Ошол үчүн жанагындай баягы боюнда бар кезде көйгөйлөрдү жаратат, төрөгөндөн кийин көйгөйлөрдү жаратат, балдардын арасында ар кандай оорулар пайда болушу мүмкүн. Ошолордун баары ошо таасирин тийгизет да. Сиз өзүңүз ушул врачтарга кандай кеңеш берет элеңиз азыркы биздин угармандарыбызга? Эми врач катары мен айтар элем, если болот, эгерде бир белгилер пайда болуп, же бир өздөрү деле билишет да, бир башкача бир ситуациялар болуп калган убак болсо, өздөрү барышып ошол жашаган жеринен дарыгерлерге көрүнүшүп, анализдерди тапшырышып, анан тиешелүү ошо дарыларды алып убагында дарыланып калса жакшы болот. Убагында дарыланып калса, кийин бул сиз айткандай өнөкөт оорусун айланбай мындай кармап калышы мүмкүн экен да? Туптап такыр эле дарыланып кетсе болот, айыгып кетсе. Сиз айтып калдыңызбы, гепатит оорулары дагы жыныстык катнаш менен жугатат деп, ошол тууралуу да белгилеринен айта кетсеңиз. Эми гепатит оорусу дагы жыныстык жол аркылуу жугат. Бул эми көбүнчө бессимптомно протекать этет, баягы белгиси билинбейт, билинбей жүрө беришет да булар кан аркылуу. Анан баягы случайно боюнда бар аялдар бизге келип анализдерди тапшырышат. Анализдердин арасында ошо анализ тапшырган убакытта ошол ооруну биз табабыз. Ошондо чыгат, э? Ошондо чыгат. Анан баягы изилдеп келгенде ошо жыныстык жол аркылуу жугушу мүмкүн. Эми кандай жол аркылуу жукканын билбейбиз, бирок ошол баягы бессимптомно протекать этип эле анализ тапшырган убакта выявляется. Демек алдын ала анализ берип туруш керек, кандай алыш керек? Билиш үчүн бир жылда бир жолу анализ тапшырып туруш керек. Мужда союз убагында жакшы болчу, баягы элдин баары иштешчү, медкомиссия деп коет, медкомиссиядан өтүп жылда анализден өтүп турушчу да. Эми азыр ушул жагыбыз кичине жабыркап калды, баягы анализ тапшырбай иштеген адамдар келишет, анализ тапшырып жылда өтүп турушат. Жанагындай иштебеген адамдар болсо ушу аябай беспокоит этип, же болбосо аябай өтүшүп кеткен убакта келип анализ тапшырып ошол убакта билинип калышат да. Азыр болсо биздин убактыбыз аз эле калган экен. Чынар эже, анда мен сизге эркин микрофон берейин. Кайсы сөздү, суроону сурабай калдым, эмнени айтып келейин деп келдиңиз эле, сизге эркин микрофон. Саламатсыздарбы урматтуу биздин радио угуучулар, радионун жамааты. Эркин бүгүн ушул жума, июль айынын биринчи жумасы медицина кызматкерлеринин күнү болуп эсептелип атат. Мен жалпы өлкөбүздүн аймагында бүгүнбү кызматкерлерин майрамыңыздар менен, ушу кесиптик майрам менен куттуктап кетейин дедим эле. Кесиптик майрамдар куттуу болсун, ден соолукта болушсун. Ушундай бир жоопкерчиликтүү, ушундай татаал жумушту аркалап келет атабыз. Ушул жумушубузда, ишибизде ийгиликтер болсун. Ошо жалпы медицина кызматкерлерин бүгүнкү майрам менен куттуктап кетем. Анда эмесе биз дагы сиздин майрамдарыңыздар менен куттуктайлы. Көп жашаңыздар, оорубаңыздар. Сиздер менен так ушундай эле эфирлерде көрүшүп жүрөлү, биз да оорубайлы. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми урматтуу угармандарыбыз, биздин эфирибиз алдыга улана бермекчи. Эскертип айта кетүүчү, саат башында жаңылыктар, жаңылыктардан кийин дагы кызыктуу темабыз менен, мисалы үчүн күндөн кантип коргонсо болот, таш оор тууралуу сиздерге менен маек курганга аракет кылабыз. Ал эми азыр болсо жыныстык жол менен жугуучу илдеттер тууралуу сиздерге айтып берген Чынара Усманалиева эжебиз болду. Эже, сизге чоң рахмат.
Илтерди каалайбыз, алиметтүү урматтуу угармандарыбыз, сиздер менен биргеликте жаңы саатта жолугушабыз. Биз менен бирге болуңуздар.